бактылуу жашоонун, жакшы жашоонун өбөлгөсүн түзгүңөр келсе, үй бүлөнү бактылуу болгуңар келсе, демек аял киши дагы, эркек киши дагы эмне экен, күйөөсүнүн акыбалын билүү керек экен, машаллах. Бирок чын-чынына келгенде эмне экен, аял кишини бүткүл жактан камсыздоо дайыма эркектин милдети болсун, эркектер. Бүткүл мына нафакасы, анын да кийими, анын больницасы, анын тамак ашы бүт баары эркектин мойнунда. Эми кээ бирөө айтышыңыздар мүмкүн да, аял кишиге мен ушунун баарын кылып аткан болсом, ал аял субханалла эмне экен, мага ыраазы болбой атат. Ушундай бир нааразы. Мисалы, эптеп жүрүп жер алсаң, машалла жок, мен квартира жашайм дейт экен, мисалы. Же болсо эптеп жүрүп квартира алган болсоң, мен жер тамда жашайм деши мүмкүн экен. Эптеп жүрүп жер там алган жок, мен эки этаж жашайм деши мүмкүн экен. Эптеп жүрүп бир машина алган болсоң, жок, бул машина мен момундай башкача машина, мурун машина салып жүрсөм, мен азыр машина айдайм деши мүмкүн экен. Эмне экен, ушул нерсе бар болот экен, болбой койбойт экен. Бул табият экен. Эч качан субхан. Бул мен аял жамандап аткан жок, бул болуп аткан нерселерди айтып атам. Ошол себептен мисалы эркек киши таап атат, алып келип атат. Эми ошол мезгилде аял киши субхан ошого нааразы боло турган болсо, некен нашүкүр деп коет, чындап айтканда нааразы болуп, ыраазы болбогон болсо, мунун үчүн дагы субхан аял кишинин өзүнүн жазасы бар экен. Болбой койбойт экен, субханалла. Мына ушундай. Анын жазасы тездик менен эле келип калат экен. Ошол себептен аял кишинин күйөөсүнө алып келген нерселер разы болушу абзелирээк экен, субханалла. Ал эми ошол эле мезгилде эркектер аялдарыңарды иштетип, жанагындай бир оокат таап кел деп, өзүңөр үйдө жатып алып, мындай айтканда жатып ичерлик кылган болсо, аялын бир жака иштетип койгон болсо, ошо эркек киши кадимкидей эле күнөөкөр болот.